Достор, кандайсыздар? Бүгүн да жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайт өзү 85 доллар бонус берет экен, үстүнө 15 доллар салып алат экенбиз. Акча салыш үчүн бул жерге киребиз. Бул жерден адрести копировать этип алып, ушул адреске акча которобуз. Акча 3 мүнөттүн ичинде келип түшөт. VIP 1 тарифи 100 доллар экен. Анан бизге акчабыз келип түшкөндөн кийин, мынакей, 85ибиз 100 болуп өзгөрөт дагы, бизге VIP 1 тарифи ачылат. Мынакей, башка тарифтерде ключ турат, но VIP 1де ключ жок. Ушуга киребиз. Кирип туруп, ушул жердеги заданияны аткарабыз. Мынакей, аткарып алдык. Эми виздрафты басып, чыгарып алып туруп, анан калганын түшүндүрүп берейин. Мына, достор, бул жерге 3 доллар деп жаздык. Бул жерге TRC20нын адресин койдук, бул жерге пароль койдук. Эми confirm ду басып, акчаны чыгарууга коебуз. Мынакей, успешно кетти. Эми бул жерге кирип, анан бул жерден кирсек болот финансы деген жерине. Бул жерде өзүңүздөр көргөндөй, 85 доллар free деп турат, бонус. Андан кийин 15 доллар салынганы турат. Анан 9дан 10 мүнөт өткөндө 3 доллар чыгарганбыз, ушул турат. Азыр биздин Trust Wallet ке кирели. Биздин балансыбызда 565 бар экен. Обновить этебиз. Мынакей, балансыбыз 568 болду дагы, 3 доллар келип түштү. 9дан 10 мүнөт өткөндө 266 сом болот экен. Сомго 3 доллар 266 сом болот экен дагы, 9дан 10 мүнөт өткөндө келип түштү. Ушул сайттан чыкты акчасы. Бул жерде дагы жазылып турат, 9дан 10 мүнөт өткөндө деп. Ушундай сайт, достор. Биз VIP 1 тарифин, 85 доллар өзү бонус берип, үстүнө 15 доллар салып, VIP 1 тарифин алып алдык. Ал эми VIP 2 тарифи биз үчүн жабык. Бул тарифти алыш үчүн 150 доллар болуш керек экен. Мындан 150дөн 85ти кемитип, калганын салып алып алсак болот. Ошондо күнүнө 13 доллардан иштесек болот экен. Ал эми VIP 2 тарифи 270 доллар экен. Мындан дагы 85 долларды кемитип, калганын салып, күнүнө 37 доллардан иштесек болот. VIP 4 тарифи 470. Мындан дагы 85 долларды кемитип алып салабыз да, калганын салып, күнүнө 77 доллардан иштесек болот. VIP 5 тарифи 770 доллар. Мындан дагы 85 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 137 доллардан иштесек болот. VIP 6 тарифи 1270 доллар. Мындан дагы 85 долларды алып салып, калганын салып, күнүнө 263 доллардан иштесек болот экен. VIP 10го чейин бар экен, ылдыйга түшүп таанышып чыксаңыздар болот. Аябай кымбат. Бул сайтта риск бар, ошон үчүн эң эле кичинекей тарифин сатып алып атабыз. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Мен дагы, өзүм дагы бул сайттын канча иштешин билбейм, ошондуктан риск кылып салып жатам. Анан могу Теам деген жерге киребиз. Бул жерге кирип, бул жерден адрести копировать этип алабыз. Бул адрести, ушул адреске, ушул адрес, ссылка аркылуу адам чакырсак, бизге үч линиядан акча түшүп турат. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% рефералдан акча түшүп турат. Үч линия менен төлөп берет. Ушундай сайт, достор. Бул сайтка акча салып иштейбиз, ошондуктан риск бар. Эгерде түшүнбөй жатсаңыздар, админи менен байланышсаңыздар болот, админ жооп берет. Бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Ушундай, достор. Риск бар, ошондуктан эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштесеңиздер болот, бирок албетте риск бар экенин унутпай, тынч болуңуздар, бар болуңуздар.